Бою капельница ала албай, биздин көчөдөгүлөрчү, сахар менен ооругандар, гипертониктер, ар кандай тяжелый оору менен ооругандар 3 ай бою кудайга үнү жетти, төшөктөп жатышты. Такси жок же маршрут жок. Эми мына өткөндө субботада мына 200 болуп өтүп кетти, бир соседкам өтүп кетти. Скорый чакырса, жок, такси чакырса, таксини булар токтотуп коюптур. Суббота базар 200 менен, 260 болдубу, 260 менен инсульт болуп өтүп кетти. Хотя бы таксини эмнеге токтотушат? Айтып беречи, эй, коронавирус эле айтышат. Коронавирустан, ошол коронавируска 3 ай бою могу карантинде элдер, өнөкөт оорукчандар капельница ала албай калды. Анткени жаз күз деген оору кармайт, өнөкөт оору. Ошо жаз күз капельница ала албай калышты өнөкөт оорукчандарчы. Өнөкөт оорукчандар капельница ала албай калышты, ошолор өлүп атат азыр, анткени эч жака чыга албай калды. Дарылар асмандын башы болуп кетти, болуп көрбөгөндөй ай санап өсүп атат. Мына менин балам дагы, менин балам да боордун гепатит С, Бсы менен учетто турабыз биз. Бир эле күн ичпесек, циррозго өтүп кете турган оору, циррозго. Ал дарыбыз былтыр 560 болчу, азыр 800 болду. А майыптар, мисалы, меники 5900 сом пенсия, экинчи топ майып, баламдыкы 1000 сом. Эки адам 7000 менен майыптар кандай жашайт, кандай дары алат? 7000 менен эки взрослый адам жашаса мүмкүнбү? Вон сейчас мимо меня, за мой эфир, три скорые с сиреной. Три скорые! А что творится в больницах? Что творится в больницах? Люди на порогах умирают. Люди не могут дождаться помощи. Это какой-то кошмар. Это беспредел. Богатейшую страна с богатейшими природными ресурсами, страна, которая может процветать, засунули в такую задницу, опустили просто ниже плинтуса, где люди теперь должны выживать. Просто выживать. Это как? Ребята, пожалуйста, всем, чем можем, давайте мы сейчас поможем врачам. Давайте мы сейчас поможем друг другу. Потому что никто не поможет. Ну просто никто. Да. Ну, это вообще ужас какой-то. 10 мүнөт өтүп кетти, албайсыңарбы? Биз ошол эле строктордо ойноп атабыз.